Ош шаарындагы түнкү клубтарга рейд алгач коомдук тамактануучу жайдан башталды. Лаваш центр аталышындагы бул жайга мурда 3 жолу эскертүү берилген. Ага карабай кире бериште антисептик, тамактануучу столдордо 1,5 метр аралык сакталбагандыгы жана тейлөөчү кызматкерлердин медициналык санитардык китепчеси жоктугу аныкталды. Антисептик же сыртка туруш керек, адам кирип келатканда колуна себеп Карантинден кийинки жумушун жаңы эле баштаганын эске алуу менен 3000 сом өлчөмүндө айып пул салынды. Администрациясына түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, кемчиликтер жоюлганча ишин токтото турууга макулдашылды. Айрым түнкү клубтар текшерүүнү сезип, жарыгын өчүрүп, эшигин кулпулап алууга да жетишти. Рейдден качканы менен алардын иши аймактык милициянын көзөмөлүндө болот. Текшерүүнүн жүрүшүндө мыйзамсыз иштеп жаткан түнкү клубтагы ачыкталды. Чет өлкөлүк студенттерге толгон бул клубта карантиндик эле эмес, башка дагы санитардык талаптар аткарылган эмес. Ош шаарындагы Савянска аталышындагы бул клубта санитардык эрежелер такыр эле сакталган эмес. Мындан улам буга чейинки берилген эскертүүлөрдү эске алуу менен 3000 сомго чейинки айып пул салынды. Эң эле биринчи кезекте бул жерде башкаруучу болгон администратордун дагы санитардык китепчеси жок экени анык болду. Рейдтин багытына карай протокол түзүлүп, иш аткаруучуга 3000 сом айып салынды. Ал эми көңүл ачуучу жайдын иши токтотулуп, толугу менен жабылды. Эч ким берген жок ал эскертүүнү. Нам никто ничего не говорил, поэтому мы не знали, вот только антисептиком и в масках. И всё. Эске сала кетсек, жаштардын массалык чогулткан дискотекалык түнкү клубтардын ишмердүүлүгүнө уруксат берилген эмес. Калган лаунч-барлар бир катар шарттар менен иштей баштаган. Коюлган талаптардын баарын кынтыксыз аткарган эс алуучу жайда кездешти. Мында ар бир кирген адамдын температурасы текшерилгендиктен кошумча түшүндүрмөлөр берилди. Бизге маалымат берип кетишти, температурасы бийик, персоналдын адам болуп калабы же биздин коноңуз болуп калабы, скорая помощка чалып билдирип маалымат берет экенбиз, уже скорая помощь кызматкерлери өзү чара көрүшөт. Буга дейли Ош шаардык милициясы тарабынан эки түнкү клубтун ишмердүүлүгү токтотулган болчу. Ал эми иштөөгө уруксат берилген мекемелерге санитардык талаптар боюнча маалымат берилип, баарын сактайбыз деген түшүнүк кат алынган. Жумуш менен орган болсо, жумуш канча адамга жумуш берет? Бизге эмес. Бул иштөөгө уруксат берилгенден бери биринчи жолку рейд болгондуктан 3000 сомдук айып пул менен чектелди. Кийинки ирет айып пул 23000 сомго жогорулайт. Анда да талаптар сактала бербесе мыйзамга баш ийбеген эс алуучу, коомдук тамактануучу жайлардын ишмердүүлүгү токтотулуп, биротоло жабыларын эскертишти. Эскертүү берилген, буга чейин кол койдуруп да кеткен бардыгына соц барактардан да айтып атабыз. Жетишерлүү түрдө эскертүү берилди. Эскертүү барды билишет, барчы. Азыр булар бардыгы билишет, бардыгы мойнуна алып атышат. Барчы. Өздөрү түшүнүп катта жазып берип атышат. Экинчи, биз эрежени бузбайбыз, сактайбыз деген мындай бир каршы чыккан ишкер жок. Кылган нарушениялардын бардыгы мойнуна алат. Айрым жеке ишкерлер 2 айлык карантинден кийин эми гана иш баштагандарга текшерүүлөр талаптар күч болуп жатканына нааразы. Андан көрө ишти кайра калыбына келтирүүгө жардам берилсе дешет. Кредиттер, например, 3 айга токтотулган, 3 ай уже өтүп кетти. Амнантип ачылгандан кийин үстүп жабып атат да. Кредитти ким төлөп берет? Кайсы депутат келип, кайсы чиновник келип төлөп берет кредиттерди? Ошондой адам жок. Бизге банктар уже чалды, да? Чал атат. Төлөп баштагыла. Уже сняли карантин почти, да? ЧСТ-ти сняли, начали работать, значит, давайте уже выплачивайте доту. Эскерте кетсек, Ошто фитнес жана спорт клубтардын, бассейндердин иштөөсүнө уруксат бериле элек. Футбол аянттары да жабык турат. Эпидемиялык абал курчуп кетсе, чектөөлөр дагы күчөтүлөрү айтылган. Роза Акматжан кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.